Идрис Кадыркуловтун УКМКнын төрагалыгынан кетишине паспорт чыры себеп болгон өзүн кайрылуусунда билдирген. Ал бул мекемени бир жылдан бери жетектеп жаткан. УКМКда мамлекеттик каттоо кызматынын жетекчилеринин мыйзамсыз иштери тууралуу жетиштүү далилдер бар деген маалыматтар бир нече ирет кабарланган. Ага карабай бул маселе коомчулукта кызуу талкуу жаратты. Мындан улам түзүлгөн кырдаалды эске алып, менин тергөө иштерине кийлигишүү ыктымалдыгым жөнүндө пикирлерди четке кагуу үчүн мен УКМК жетекчилигинен баш тартууну чечтим. Бул боюнча президентке башкы командачыга арыз бердим. Идрис Кадыркуловтун арызын бүгүн эле президент кабыл алды. Кече мамлекеттик каттоо кызматынын мурдагы төрайымы Алина Шаикова паспорт тендерине байланыштуу билдирүү жасап, анда УКМК жүргүзгөн тинтүүлөргө жана мамкаттоонун бир катар жетекчилерин камакка алынуусуна өлкөнүн башкы чекисти Идрис Кадыркуловтун жеке таарынычы себеп болгонун айткан. Шаикова өз сөзүндө Кадыркулов кайсы бир чет элдик компаниянын табамын талашканын кыйыткан. Өткөн жылдын этегинде Идрис Кадыркулов Дастан Догоев менен мени Бишкектеги ресторандардын бирине жолугушууга чакырган. Биз жолугушуунун максаты эмне экенин билген эмеспиз. Ал жактан Идрис Кадыркулов документтердин бланктарын даярдай турган европалык компаниянын өкүлдөрү деп бизди эки жеке ишкер менен тааныштырды. Жолугушууда биометрикалык паспорттарды жана башка мамлекеттик документтерди даярдоо тууралуу сөз болгон. Бул маалымат чыгар менен УКМКда билдирүү таратып, Алина Шаикованын айткандары чындыкка дал келбейт деп жоопкерчиликтен качуу аракети катары баалаган болчу. Бирок баарынан кызыгы, Идрис Кадыркулов мамкаттоонун мурдагы жетекчиси жана президенттин кеңешчиси Дастан Догоев менен расмий эмес түрдө жолукканы атайын кызмат тастыктаган. Анда чет өлкөлүктөр менен мамлекеттик басмакана куруу боюнча гана сөз болуптур. Ошентсе дагы бул факт ачыктабары менен Идрис Кадыркулов отставкага кетти. Буга кошумча жогорку кеңештин депутаты Дастан Бикешев парламенттик комиссия түзүү керек деген айтып, коомчулукка чыкпай жаткан бир топ маалыматтар бар экенин билдирди. УКМКнын төрагасы ошол жерде дагы байланышуу бар. Биз парламент реакцияны бербесек, коомчулук анда айтат да, бул бизге терс, мындай терс бааны берет да бизге. Ошондуктан мен ойлойм, урматтуу төрага, биз депутаттык комиссия ошол боюнча түзсөк, себеби бир топ эле маалыматтар бар, ошону ачыкка чыгарсак туура эле болмок да. Кээ бир ошол эле паспорттук тендерге катышкан кишилер алар айтып атышат, комиссия болсо биз бир топ эле маселени суроолорду айтабыз, бир топ эле маалыматты беребиз, коомчулук аны билбейт даже. И менин оюмча биз ушундай комиссияны түзүш керекпиз. Паспорт чырына байланыштуу дагы жаңы ысымдар чыгып калышы мүмкүн. Себеби буга чейин парламентте паспорт тендерин өткөрүүдө бир топ талаптарды бириктирген коррупциялык схема иштегени айтылган. Чет өлкөдө ушул укуктук мамлекеттерде ушундай туура эмес ишке барып калса, кызматкер өзү кеткен жайы бар да. Эгер ушинтип өзү кетти десе, бул дагы бир жакшы маданияттын калыптануусу болуп саналат да. Коомчулук чыкты, эл чыкты, коомдук пикир Кыргызстанда мааниси бар. Коомдук пикир эске алынат дагы и ушундай мамлекетти туура багытка кетип аткан жагын камсыздайт дегенди да билдирет да. Ошон үчүн кандай жагынан карабасак дагы бул туура маселе болду. Эске салсак, мамкаттоо кызматы өткөн жылы паспорттарды даярдоо үчүн бланктарды сатып алууга тендер жарыялап, анда литвалык ишкана жеңүүчү деп табылган. Бирок көп өтпөй утпай калган компаниялар арыз менен кайрылып, кол ийрисине тартып кеткен айтышкан. Быйыл февралда болсо УКМК тендерге байланыштуу коррупция беренеси менен кылмыш ишин козгоп, мамкаттоо кызматынын төрайымы иштен кетип, үч жетекчиси камакка алынган болчу. Ал эми сынактын жыйынтыгы жокко чыгарылган. Такталбаган маалыматтарга караганда, тендерде утту делген литвалык ишкана Кыргызстандын үстүнөн эл аралык арбитражга кайрылган. Компания жазган доосунда Кыргызстандан 62 миллион доллар өндүрүп берүүнү талап кылып жатыптыр. Бул сумма кайдан чыкканы белгисиз. Мэри Мамбетова, Диас Акимбаев, НТС.